УТРК Чүй телеканалында жаңылықтардың кешкі чығарылышы студияда Жанара Есенова, саламатсыздарбы. Президент Садыр Жапаров бүгін өлкөгө иш сапары менен келген. Монголиянын премьер-министри Луф Санам Сырайын Оюн Эрденени кабыл алды. Кыргызстан менен Монголиянын ортосундагы эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташтыктын, анын ичинде соода-экономикалык тармактагы маселелердин кеңири чөйрөсү боюнча пикир алмашуу болду. Президент азыркы кыргыз-монгол карым-катнашы өз ара ишеним, түшүнүшү, эки тараптуу кызматташууну өнүктүрүү жана бекемдөө маселелерин ләре буенча бирдиктүү мамиле, эл аралык жана регионалдык маселелер буенча жакындык же позициялардын дал келүүсү менен мүнөздөлүгүн баса белгиледи. Садыр Жапаров соода-экономикалык кызматташуу жаатында биргелешкен аракеттерди активдештирүүгө өзгөчө басым жазады. Өз кезегинде Монголиянын премьер-министри Садыр Жапаровко меймандостугу үчүн ыраазычылыгын билдирип, Монголиянын президенти Ухнагийн Хурэлсухтун жылуу саламын айтты. Ошондой эле мындан аркы эки тараптуу жана көп тараптуу, анын ичинде соода-экономикалык жана транспорттук-логистикалык тармактарда мамилелерди түзүүгө кызыктар экендигин билдирди. Жолугушуунун жүрүшүндө ал кыргыз тараптын Кытай Эл Республикасы, Россия Федерациясы жана Монголия ортосундагы эл аралык автомобилдик каттамдарды өнүктүрүү боюнча өкмөттөр аралык макулдашууга кошулуу демилгесин да колдоду. Жыйынтыгында тараптар практикалык өз ара аракеттенүүнү бекемдөөнү улантууга макулдашты. Кыргыз Республикасынын президентине караштуу инвестициялар боюнча улуттук агенттик менен Монголиянын соода жана инвестициялар боюнча агенттигинин ортосунда кызматташуу жөнүндө өз ара түшүнүшүү меморандумуна кол коюлду. Меморандумга министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, Монголиянын премьер-министри Луф Санам Сырайын Оюн Эрдене менен жолугушуусунун жүрүшүндө кол коюлду. Белгилей кетсек, бул монгол тарап менен инвестиция чөйрөсүндө байланыш түзүүдөгү биринчи кадам болуп саналат. Кол коюлган меморандумдун негизги максаты чакан жана орто бизнестин ишкерлеринин ортосунда тажрыйба алмашууга басым жасоо менен Кыргызстан жана Монголиянын бизнесинин ортосундагы өз ара аракеттенүүнү активдештирүү болуп саналат. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Шанхай кызматташтык уюмунун башкы катчысы Жан Мин менен жолугушту. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар ШКО алкагында көп тармактуу кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүү маселелерин талкуулашты. Министрлер кабинетинин башчысы Кыргызстан Шанхай кызматташтык уюмуна катышуусуна өзгөчө маани берерин белгиледи. Мындан тышкары министрлер кабинетинин башчысы ШКО алкагында көп тармактуу кызматташтыкты мындан ары өнүктүрүүгө багытталган бир катар сунуштарды киргизди. Атап айтканда, Акылбек Жапаров ШКО диалогу боюнча өнөктөштөрдүн катышуусунда биргелешкен иш-чараларды өткөрүү боюнча жол картасын иштеп чыгууну сунуштады. Мындан тышкары министрлер кабинетинин төрагасы аймактык коопсуздукту камсыздоо жана экономикалык долбоорлорду ишке ашыруу маселелерине токтолду. Өз кезегинде ШКО-нун башкы катчысы Жан Мин уюмдун экономикалык мааниси өсүп жаткандыгын белгилеп, үстүбүздөгү жылдын октябрь айынын башында Бишкекте ШКО-га мүчө мамлекеттердин башчыларынын деңгээлинде өткөн расмий иш-чаралар, ошондой эле үстүбүздөгү жылдын 26 октябрына белгиленген ШКО-га мүчө мамлекеттердин өкмөт башчыларынын деңгээлиндеги иш-чаралар Кыргызстан эл аралык коомчулуктун көңүл борборуна айланып бара жаткандыгына далил экендигин баса белгиледи. По итогам этого мероприятия внесут дальнейший вклад в укрепление торгово-экономического сотрудничества между странами-участницами ШОС. Уважаемый генеральный секретарь, еще раз добро пожаловать в Кыргызстан. Үстүбүздөгү жылдын 26 октябрында Бишкек шаарында Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин өкмөт башчыларынын кеңешинин көз карандысыз мамлекеттер шириктештигине мүчө мамлекеттердин өкмөт башчыларынын кеңешинин жана Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин жыйындары өткөрүлөт. Жыйындардын жүрүшүндө уюмдарга мүчө өлкөлөрдүн ортосундагы өз ара аракеттенүүнүн жана кызматташтыкты чыңдоонун актуалдуу маселелери каралып, соода-экономикалык жана маданий-гуманитарлык чөйрөлөрдө бир катар документтерге кол коюлат. Белгилей кетсек, Кыргыз Республикасы 2023 жылы көз карандысыз мамлекеттер шириктештигине төрагалык кылууда.
Президент Садыр Жапаров бүгүн 24 октябрда дипломатиялык кызматкерлерди кесиптик майрамы менен куттуктады. Өлкө башчысы белгилегендей, дүйнөдө жүрүп жаткан геосаясий жана аскердик саясий процесстер эл аралык коопсуздукка, туруктуулукка келтирген коркунучтар менен чакырыктарды күчөтүү дүйнөлүк экономиканын көйгөйлөрүн кескин курчутту. Дипломатиялык кызмат органдарынын ишмердиги өлкөнүн туруктуу өнүгүүсү үчүн чечимдерди кабыл алууда жана тең салмактуу тышкы саясат жүргүзүүдө ийгиликтерди алып келүүдө. Биз Кыргыз Республикасынын стратегиялык документтеринде белгиленген максаттарга, күтүлгөн натыйжаларга жетүүнү жана аларды жүзөгө ашырууну улантабыз. Мындан улам сиздердин толук колдооңуздарга, кесипкөйлүгүңүздөргө жана мекенчилдигиңиздерге ишеним артам. Тышкы саясий иш-чараларды өткөрүүдөгү жоопкерчилик, керек креативдүү сунуш пикирлери үчүн өлкөнүн эл аралык кадыр баркын бекемдүү, Кыргыз Республикасынын эл аралык демилгелерин илгерилетүү жана чет өлкөлөрдө биздин жарандардын укуктары менен мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоо жаатындагы натыйжалуу ишиңиздер үчүн ыраазычылык билдирем, деди Садыр Жапаров. Бүгүн 24 октябрда Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун авторлары Жусуп Матаев жана Бекбосун Жайчыбеков менен жолугушуп, башкы мамлекеттик символду өзгөртүүгө байланышкан сунуштарын укту. Нурланбек Шакиев мамлекеттик туудагы айрым элементтерге тактоо киргизүүгө байланышкан мыйзам долбоорун демилгелеп жатышканын маалымдады. Мамлекеттик туунун авторларынын бири Бекбосун Жайчыбеков тиешелүү көзөмөлдүн жок туунан туунун баштапкы элементтери өзгөрүп кеткен учурлар арбын экенин айтып, баштапкы вариантын кайра карап чыгып, концепциясын сактоо менен айрым элементтерине тактоо киргизүүгө байланышкан өзгөрүүлөрдү киргизүүгө каршы эмес экендигин билдирди. Келечекте такталган вариантын тандап алган соң, аны мындан ары өзгөртүүгө жол бербешибиз керек. Айрыкча туунун ар бир элементинин так сакталышын көзөмөлдөөбүз зарыл, деди ал. 10 күн аралыгында туунун элементтерине тактоо киргизүү маселесин биргелешип кароо менен так варианты сунушталары маалым болду. Эгерде элдер бул элдин талабы болсо, биз каршы эмеспиз. Бирок айтканда анын концепция негизин өзгөртпөй туруп, бир аз оңдоого биз макулбуз. А таптак өзгөртүүгө биз каршыбыз. Бизде эң биринчи алгачкы вариант жакшынакай эле турат. Кийин биз ошондо биз канчалык жогору кеңешкенде канча кайрылдык, бизди көзөмөл кылып алгылачы, жөн гана биз жөнүн иштеп берели. Себеби бузулуп баратат күндөн күнгө. Мына азыркы чейин бузулуп баратат. Мунун баары тең. Азыр карасаңар мына чында күн карама окшоп калды. Мурунда эч кандай андай болчу, күндөрү чачырап тургандай эле сезилчү. Эгер асманда карасаңар жел жүргөндө күндөрү чачылып моңойтуп аткандай сезилет. Карап көрсөңөр. Ошол сыяктуу улам өзгөртүп, улам эч кандай көзөмөл болбогон үчүн ар ким өз билгенин жасап атышып, азыр техника, компьютер деген бар. Ошону эле ошону тандап алып, биз канчалык бердик, канчалык жогорку кеңешке канчалык өткөзүп бердик. Улам жасайбыз, улам оңдойбуз, өткөзүп беребиз. Кайра эч ким карабайт. Кыргыз индустрия ишканасынын туунду компаниясы Кыргыз Электроника өз ишин баштады. Учурда заводдо жабдууларды кураштыруу иштери кызыды. Өлкөдө алгачкы жолу электроника буюмдарын чыгарган заводдун ишмердүүлүгү менен кабарчыбыз таанышып келди. Бул электрондук жабдууларды кураштырган Кыргызстандагы биринчи завод. Ишканада коммутаторлор, Wi-Fi роутерлери, кассалык көзөмөл аппараттары жана принтердин түрлөрү сыяктуу электроника каражаттары чогултулат. Азыркы тапта Pantum брендиндеги принтер кураштырылууда. Бул Pantum принтер 3-in-1. Кытайдан бизге ушинтип келет. По запчастям ушундай болуп. Көрүнүшү түзүлүшү ушундай. Ушуну биз азыр сборка алабыз. То есть сатыкка даярдайбыз. И жумуш ишин аткарууга даярдайбыз айтканда. Азыр бул жерде биринчи очередь А4 бумагасын сала турган ячейкасын салабыз, картриджин салабыз бул жака. Мындай айтканда бул принтердин мээси болот. Азыр ушуну установка кылам. Кыргыз индустрия ишканасынын Кыргыз электроника компаниясы былтыр апрель айында түзүлгөн. Завод быйыл ишке кирип, октябрь айынан тарта жабдууларды кураштыруу иштери башталды. Учурда алгачкы буйрутмалар даярдалууда.
пультту, крышканы, анан ксероксты уюштурам да бияка. Бунун тщательно кылыш керек, анткени проводторду алмаштырсаңар иштебей калат да так эле. Биз атайын экзамен өткөнбүз, бизди үйрөткөн, ошондон кийин биз жумушка турганбыз да. Алдыда жумуш орундары көбөйтүлүп, дагы 100дөй адам иш менен камсыздалмакчы. Ошондой эле адистерди окутуп үйрөтүүгө, тажрыйбасын арттырууга көңүл бөлүнөт. Алдыңкы да калса күндөрү тоже Кытайга барып да көп нерселерди үйрөнүп келебиз. Атайын биздин кыргыз электроника, кыргыз индустрия жөнөтөт. Да көп нерселер, да башка нерселер чыгарса болобу, кандай болот, ошого обучение кылып, мындай айтканда командировка сыяктуу кылып. Дайыма ишим еще бир кызы бар, бул принтерлердин Сүтмоюнда алып келебиз. Сүтмоюнда бизден чыгат, бизден сборка болот. Заводтун ишке кириши менен электрониканын жергиликтүү өндүрүшүн түзүүгө мүмкүн болду. Келечекте ички керектөөнү камсыздоодон сырткары чет өлкөлөргө экспортко чыгаруу мерчемделүүдө. Компания Кыргыз Электроника создана в прошлом году по решению. Кыргыз индустрия ачык акционердик коомунун Кыргыз Электроника компаниясы өлкөдө өнөр жай секторун өнүктүрүү, электрониканы өндүрүү багытында түзүлгөн. Бүгүнкү күндө биз Pantum, H3C сыяктуу дүйнөнүн алдыңкы ишканалар менен келишим түзүүгө жетиштик. Мунун алкагында биз ошол бренд менен да өзүбүздүн брендтерибиз менен да жабдууларды чыгара алабыз. Жылына 100 миңге чейин аппаратты чыгарууга мүмкүндүк берүүчү конвейер линиясы ишке киргизилди. Өндүрүш баардык заманбап стандарттарга жооп берет. Учурда биз продукциянын түрлөрүн кеңейтүү жана тейлөө борборун түзүү үстүндө иштеп жатабыз. Которые пригодятся местным провайдерам электронной связи. Бул жакта чогултулуп келген принтерден функционалдык иштөөсү текшерилип, программалык камсыздоо киргизилет. Ошентип жалпы 5 адамдын колунан өтүп, болжолдуу 20-25 мүнөттө даяр болот. Соңунда Кыргызстанда жасалган деген белги чапталат. Ишкананын өндүрүштүк кубаттуулугу жылына 50 миңден 100 миңге чейин электроника буюмдарын чыгарууга жетет. Өз кезегинде министрлер кабинетинин төрагасы атамекендик өндүрүштү колдоого үндөп, Кыргызстанда жасалган жабдууларды сатып алууга чакырган. Мындан ары ушул ксероксердин баарын, ошондой эле контрольно кассовый аппараттарды баарын өзүбүздө чыгара баштадык кыргыз индустриясында. Баарыңыздар только ошол жактан аласыздар. Финансы министрлигине тапшырма, Кыргызстандан чыгып аткан, сапаты туура келген, баасы туура келген биздин буюмдарды жанагы технологиялык жетишкендиктерибиз менен рынокко чыккан компаниялардын түздөн түз сатып алуусун камсыз кылсын. Баарыңыздар Кыргызстанда чыккан буюмдардын ээлери болосуздар. Жана Кыргызстандын патриот экенин көрсөтөсүздөр. Белгилей кетсек, Кыргыз Электроника, Кыргыз Индустрия ачык акционердик коому түзгөн 16 ишкананын бири гана. Аталган коом өз ишин 2022 жылдын март айынан баштап 1 миллиард сом уставдык капиталына мамлекеттин 100% катышуусу менен түзүлгөн. Өнөр жайды жандандыруу, иштеп жаткан өндүрүштөрдү модернизациялоо жана кеңейтүү, токтоп турган ишканаларды кайрадан ишке киргизүү, жумушсуздуктун жана эмгек миграциясынын деңгээлин азайтып, жаңы жумуш орундарын түзүү негизги максат. Нурайым Бейшиналиева, Жумова Исманалиев, УТРК Чүй. Кыргызстанда 9 миллион гектар жайыт бар. Анын ичинен 200 гектардан ашык жердин асылдуулугу төмөндөп, кунарсыз жайытка айланган. Аларда суу жетишсиз. Кыртышы жана жердин түшүмдүүлүгү начар. Бул көйгөйдү чечүү максатында Россия Федерациясынан жайыт үрөнү алынып келинип, облустарда севилүүдө. Бүгүнкү күндө жайыттарды калыбына келтирүү жана сактоо боюнча кандай иштер жүрүүдө? Автандел Бактыбековдун сюжетинде. Акыркы жылдары малдын саны көбөйүп жатканына байланыштуу деградацияга учураган кунарсыз жайыттардын да саны артып барат. Бул маселени жөнгө салуу максатында мамлекет тарабынан көп жылдык чөптүн үрөндөрү Россиядан алынып келинген. Бүгүнкү күндө ар бир районго үрөн себилип жайыттарды калыбына келтирүү аракети көрүлүүдө. Айыл чарба министрлиги тарабынан Ставропольский крайдан үрөндөр алып келинген. Үрөндөрдүн баардыгы ошол экиге бөлүк менен алып келинди. Биринчиси ошол 5 тонна үрөн
ошол жер-жерлердеги жайыттарды оңдош үчүн ошол үрөн чарбаларга бөлүнүп берилип, себилиш үчүн. Экинчиси болсо 96 миң тонна үрөн ал азыркы учурда жер-жерлерде, райондордо, областтарда жанагы чачып, подсев кылып иштерди жүргүзүп атат. Көп жылдык чөптүн үрөнү себилген аймактар мал жандыктан корулууга тийиш, жайыт жерлер калыбына келтирилип, кайрадан той чөп менен камсыз кылуу үчүн бир нече жылдар талап кылынат. Жайыт жерлерине үрөн себүү эгемендүүлүк жылдарын алгандан бери алгачкы ирет жүрүүдө. Эми бул үрөндөрдү пайдаланууда ошол биздин институттун окумуштуулар тарабынан жер-жерлерде окутуулар да жүргүзүлдү. Ал жерде ошол айыл чарба министрлигинин астында жайыт департаменти бар, ошонун адистери кошулуп, бардык жерде окутууларды жүргүзүп, ошол үрөндөрдү кандай себиш керек, кандай колдонуш керектин бардыгын ошол биздин ошол жайыт комитеттери болобу, айыл өкмөтүндөгү адистер болобу, ошол райондук деңгээлдерде, областтык деңгээлдерде окутууларды жүргүзүп келишти. Тоо арасындагы жайыттарды, жайлоолорду тикенектүү бадал алты гана каптап баратат. Бул дагы жайыттардын кескин кыскаруусуна алып келүүдө. Пайдасы жок тикенектүү бадал суу самырды байырлаган малчылардын баш оорусуна айланган. Бул багытта айыл чарба министрлиги тикенек өсүмдүгүн жок кылып, ордуна жайыт чөбүн себүү аракетинде. Институттун окумуштуулардын сунуштамасы бул механикалык жол менен, анан кийин химиялык жол менен да айтып атабыз. Механикалык жол менен айтканда бул абдан чоң мындай затраталар болот экен деп айтылып атат, бирок химиялык жол менен болгондо бул жана экологиялык мындай кыйынчылыктар болбосун деп ага дагы мындай көз карашта карап атабыз. Эми бул айыл чарба министрлигинин астына түзүлгөн атайын жумушчу топ өзлөрүнүн аныктамасын беришет. Мал жегенге такыр жарабаган алты гана бадал негизинен суу самырда көбөйүүдө. Өткөн жылы аталган аймактын 4 гектар жайыт жери тикенектүү өсүмдүктөн тазаланган. Тазаланган жерге мониторинг жүргүзүлгөндө алты гана карагана бадалынын кайра өсүүсү байкалган эмес. Ал жерлерге эми жайыт чөптөр өсүп, мал жайганга шарт түзүлгөн. Өлкө аймагында 9,371,000 гектар жайыт бар. Көп жылдык чөптүн үрөнүн себеп эле койбостон бир канча жыл мал жайбай кам көрүү зарыл. Ал эми кунарсыз жайыттарды калыбына келтирүү аракети жыл сайын улантыла бермекчи. Автандил Бактыбеков, УТРК Чүй. Токмок шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкери пара талап кылуу фактысы боюнча кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, УКМК тарабынан мамлекеттик органдагы коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу боюнча көрүлүп жаткан иш-чаралардын жүрүшүндө Кылмыш жаза кодексинин 208-биринеси опузалап пара талап кылуу боюнча Токмок шаарынын ички иштер башкармалыгынын кызматкери, милициянын улук лейтенанты 178,000 сом алып жаткан жеринен кармалган. Ал арыз ээсинин уулун зордуктоо фактысы боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында кылмыш жоопкерчилигине тартпоо үчүн 2000 доллар өлчөмдө акча талап кылган. Кармалган УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Учурда жогорудагы мыйзам бузууларга тиешеси бар башка кызматкерлерди аныктоо иштери уланууда. Тарбия башаты бала бакча, себеби татыктуу билим тарбия алган наристенин келечеги кең болот. Ысык-Ата районунун Кең Булун айыл өкмөтүндөгү Турдатчы Абдуллаев атындагы мектепке чейинки билим берүү мекемеси 5 жылдан бери иштейт. Бул аралыкта эмгек жамааты 5 тайпаны ийгиликтүү уядан учурган. Заман талабына жараша бөбөктөрдү окуткан бакчанын ишмердүүлүгү тууралуу алдыда. Кең Булун айыл өкмөтүндө жайгашкан Турдатчы Абдуллаев атындагы мектепке чейинки билим берүү мекемеси мындан 5 жыл мурун иштеп баштаган. Союз мезгилинен бери каралбай турган имарат демөөрчүлөр тарабынан оңдоп түзөөдөн өтүп пайдаланууга берилген. Бакчанын ишке кириши менен бөбөктөрдүн билим тарбия алуусуна шарт түзүлүп, аны менен катар жергиликтүүлөргө жумуш орду пайда болгон. Бул бала бакча ачылганы биздин айыл аймактын тургундарынан 28 адам орун менен камсыз болушту. Андан сырткары өзүбүздүн айылдын балдарынан 150 бала ушул бала бакчада тарбия көрөт. Баягы билимдин башаты, эң башаты ушул бала бакчадан эмеспи? Бала бакча менен бала бакчада тарбия көргөн балдар менен үйдө отурган балдардын айырмасы асман менен жердей. Ушул эң негизгиси мектепке чейинки балдардын башталгыч мектепке даярдоодагы ушул бала бакчада өтөт. Саламатсыңарбы, кош келиңиздер, меймандар.
konuktor. Sizler bugün biz 5 yıldaki... Бул балабакча быйыл 5 жылдык маарекесин белгилеп жатат. Алгач 100'dün тегерегиндеги бала билим алса, учурда тарбиялануучулардын саны 150'ге жетет. Мектепке чейинки билим берүү мекемесинде бөбөктөр үчүн баардык заманбап шарттар түзүлгөн. В течение 5 лет мы очень много чего изменили. 5 жыл ичинде көптөгөн ийгиликтерге жетиштик. 5 топту уядан учурдук. Ата-энелерден, мектеп мугалимдеринен жакшы сөздөрдү гана угуп жатабыз. Бүгүнкү күндө бакчада 151 бала тарбияланат. Заманбап жабдуулар менен камсыз болгонбуз. Эмгек жамааты тажрыйбалуу адистерден түзүлгөн. Алдыда дагы эл үчүн, балдар үчүн талыкпай иштей беребиз. Очень много отзывов хороших мы слышим от наших сельчан, от родителей. Кеңбулуң айыл өкмөтү көп улуттуу аймактардын бири. Кыргыз, дунган, орус, уйгур улутундагылар ынтымакта жана биримдикте жашап келишет. Буга байланыштуу бала бакчада мамлекеттик тилде окутууга өзгөчө басым жасалат. Кыргыз тилин жайылтуу, өркүндөтүү боюнча ачык сабактар, түрдүү иш-чаралар байма-бай өткөрүлүп турат. Сабактарда көп эми кыргыз тилинде көп эмелерди, дидактикалык оюндарды биз эме кылабыз, колдонобуз. Анан көп колдолмолорду, методика колдолмолорду деле эме кылабыз, практикага тетебиз да. Анан балдарга көбүнчө биз эмелерди, сабактарды бергенде анан баягы ыр жаттайбыз балдар менен. Балда улуттук кийимдер, баягы кыргыздардын кийимдерди эме кылып заказ тетип, анан балдарга ошолорду кийгизип, ошол улуу эме кыргыздардын улуттун эмелерди билсиң деп. 5 жыл аралыгында аталган билим берүү мекемесинен 100'dün ашык бөбөк билим тарбия алган. Бакча жетекчилигинин жана ата-энелердин айтымында ал бөбөктөр мектепте эч кыйналбастан ийгиликтүү окуп жатышат. Айта кетсек, бала бакчада билим алууга керектүү жабдуулар менен камсыздагандан тышкары наристелердин тамак ашында сапаттуу кылууга болгон аракеттер тынымсыз көрүлүп келет. Тандил Бактубеков, УТРК Чүй. Түрдүү ойлорду, кыялдарды, сырларды камтыган курактар илгертен ата-бабалардан мурас катары келе жаткан өнөр. Курактап жасоо түмөн түйшүктүү ишти талап кылат. Андыктан арабызда бул кол өнөрчүлүктү аркалагандар чандай эле. Аида Балтабаева жана Кимия Төрөгелдиеванын курактары Гапар Айтиев атындагы көркөм сүрөт музейинде тартууланды. Кол өнөрчүлүккө кесиптешим Айдай Ташыбекова күбө болуп келди. Кыргыздын каада салт, үрп адат, кол өнөрчүлүктөрү ар бири өзгөчө окуяны камтыйт. Алардын ичинен өзүңүздөр көрүп тургандай бул курактар Ош жергесинен келген эки чевердин айкалышкан көргөзмөсүнө коюлган. Аида Балтабаеванын курактары жаңы ой тутумдарды камтып чеверчилик менен жасалган. Каарманыбыз ар бирине өзгөчөлөнгөн аталыш берген. Кызыл бул сүйүү, кызыл бул энергия, а кызыл бул күч. Ошондуктан анан бул ишти аткарып жатканда бир 2-3 жуманын айланасында бүтөрдүм. Эки эле курактын түрү бар, бул каттама курак жана турна курак. Мен бул жерде баягы минимализм аркылуу эле эки курактын мисалында эле бир ишти жаратуу алса болобу деген алдыма максатты койгом. Жана ошол ишти жаратууда ошол кызылдын эле айкалыштарын алгам. Кызыл өңдүн айкалыштары. Ток кызыл, ач кызыл, боз кызыл деген розовый да, вот ошол эле айкалышында кызыл өңдүн бир нече баягы гаммасы бар, ошол гамманы колдонууга аракет кылгам. Маселен, бул жакта өзүңүздөр көрүп тургандай ар бир курактын өзүнчө аты бар. Мисалы, бул кыздын көзү кызылда, ал эми бул жашыл түстөгү тайенемдин санаты, ал эми бул түркүн түстөгү курак насыйкат деп аталат. Андан кийинкиси бул көк түстөгү эл арасында көп айтылып келаткан окуя көл алдында калган шаар. Илгери байлык ашып ташынган хан жылдыздуу ажайып сулуу кызга ашык болуп, аны жубайлыкка алууну көздөйт. Буга айыл эли дагы каршы тура алышпайт. Мындан улам кыз көз жашын төгүп жараткандан күн сайын жардам сурап кайылат. Жаратканга кыздын үнү жетип, айыл элин дагы, ханды дагы, жерди дагы көл түбүнө чөгөрүп жиберет. Мындан улам бул курак ошол ат менен аталып калган. Музейде бул өңдүү дагы 60 курак жайгашкан. Анын 35'и Аида Балтабаевага таандык.
Туракка кичинесинен артыкча кызыккан айым өзүнүн башкы ишинен тышкары бош убактысын текке кетирбей, кол өнөрчүлүгүн арнайт. Баштаган ишин бүтүрмөйүнчө кадимки жашоодон алыстап, курак дүйнөсүнө сүңгүп кирип, ишинен рахат алат. Тайнем курачы болчу, мурда билесиңдер, туштуктарды курашчы, көшөгөлөрдү курашчы, кыздар турмушка чыкканда сеп курайт эле кыздарга. Мына ошо жанында отуруп жүрүп үйрөнгөм. Анан мен дайыма баягы анатасылар жазганда айтам, менин жашоомдогу эң жакшы гаджет бул тигүү машинкасы болгон депчи. Ал убакта телефондор жок, телевизор деле баягы анча болбойт эле, анан эң ошо эң навороченный гаджет швейная машинка болгон менин жашоомдогу. Анан ошо тайнемден калган өнөрдү кичине өркүндүү отуруп, кийин окудук, иш кызмат деп жүрүп, кичине чыгара албадым өз деңгээлине, бирок убакыт баары өзүнүкүн алат экен. Толугу мен ушу акыркы 10 жылдан бери активдүү түрдө иштеп жатам. Курактар балким сырттан бир көргөн адамга эң жөнөкөй көрүнүшү мүмкүн. Бирок тигил иши, оймуч эмес сүрөттөрү жан дүйнөгө жаңы түстөрдү тартуулап, сырларды ачып берет. Себеби ар бир иште автордун жан дүйнөсү, кыялы, ойлору камтылган. Чыгармачылык бир ой болот, ошолорду аткарганга чейин көп убакыт кетет да, изденесиң. Аны биз жөн эле кагазга түшүрүп койгонстон, муну биз материалга кыркып, жасап, тигип чыгыш керек да. Ал эле эмес, ушул куракты иштеп атканда арт жагын дагы жасалгалоо да кыйын, илгичин дагы жасалгалоо кыйын да. Ошон үчүн мен паланча жумуш, мынанча жумуш алып келдим деп мактанбайм. Мен бирок ушул бир ишин турат узак жол деп тема койдум. Себеби ушул күнгө, ушул көргөзмөнү ачыш үчүн биз узак жол басып келдим да. Мен 65'ке чыктым да. Курак Кыргыздын байыркы өнөрлөрүнүн бири. Мындан улам Кооператив атындагы көркөм сүрөт музейи дагы ата бабадан келе жаткан мурасты сактоо максатында бул сыяктуу көргөзмөлөргө айрыкча көңүл бурушат. Кыргыз улуттук кооператив сүрөт өнөрү музейинде ар бир айда бир нече көргөзмө ачылып турат. Мына жакында эле түштүктөн келген Рыспай Төлөнов деген сүрөтчүбүздүн көргөзмөсү жабылды. Бүгүн болсо биз мынакей ушундай кооз сонун көргөзмөдө болуп турабыз. Бул жерде дуэт күйүүсү Курак деп эки чыгармачыл ишмерибиздин чыгармалары коюлган. Учурда чеберлер кардарлардын буйрутмасына табитине ылайыктап өзгөчө стилде дагы жасашат. Ошондой эле аалам агымынан калбай заманбап жана этно стилди айкаштырууга басым жасашат. Айдай Ташыбекова, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. Улуттук баалуулуктарга асти дейил мамилени калыптандыруу жыл санап өр алып жатканы байкалат. Маселен, этно буюм тайымдары, улуттук кийим, байыркы кол өнөрчүлүк үлгүлөрүн кайрадан жандандатууга көбүрөөк көңүл бөлүнүп калды. Мына ушундай көөнөрбөс байлыгыбыздын дагы бир маанилүү бөлүгү саналган улуттук тамак аштар менен берекелүү досторкон жайып, жалпыга жайылтып жаткан ашпозчу тууралуу кененирээк. Мунара Саманчиева 13 жылдан бери ашпозчулук кесибин аркалап келет. Өткөн жылы ал жеке ишкерлигин ачып, жалангана улуттук тамак аштардан турган өзгөчө дасторкон жайууну баштаган. Кафелерге киргенде башка фуршетти кыла беришет эмеспи, фруктовый нарезка кылып, выпивкаларды коюп, анан кийин ошондо ойлондум. Мен өзүбүздүн жакшылыгыбызга кылалы, анан кийин ошо элге дагы менде болгон өзүмдүн колумдан чыккан кол өнөрчүлүгүбүздү биз дагы элге көргөзөлү депчи. Ашканада жумуш таң эрте башталат. 20'dan ашык даам түрүн даярдоо кыйла мээнет талап кылат. Азыр биз эт борсок жасап атабыз. Бу рецептти өзүм ойлоп тапкам. Муну көбүнчө биздин этно фуршеттен пельменге окшоштурушат да. Бирок түйүлүшү пельмен болгону менен мунун камырынын тестада башкача ингредиенттер болот.
Борсоктун көп түрлөрү бар да биздечи. Анан эми биз болсо ушу жумушубузга бал борсок жасайбыз. Дасторкондун көркү болсун деп шпинаттан борсок жасап коебуз. Майты коч кылып, көкөрнан деп котко. Ошондой көкөрнаныбыз дагы бар, жетинин бири кыдыр дейт, жети токоч кылып коебуз. Дүйүм аштын негизги артыкчылыгы табигый азыктар менен жасалганында жана улуттук өңүттү сактоого өзгөчө басым жасалат. Бул эми быжыны баары эле жазганды билсе керек, бирок биз эми муну өзгөчө кылып, даамдуу кылып жазайлы деп буга биз сүт кошуп коебуз. Бул быжыны дагы кылдаттык менен жазабаса койдун мөөнүнө салгандан кийин күрүчү көп болуп калса жарылып кетет. Биздин дасторконубузда чучук бар, кыргыздын улуттук тамактарынын бири болгон дагы бир биздин дасторконубуздун көркү куйрук боор. Бул кадимки эле койдун куйругу, бирок бул тандырга копченый болуп капит этилген. Биз ушурекини боор менен кошуп беребиз. Улуттук суусундуктарды жарма, чалап, бозону ашпозчу өз колу менен даярдайт. Ал эми кымызды суусамырдан алдыртарын айтат. Бардыгы атайын жыгачтан шөкөттөлүп жасалган идиштерге куюлуп сунулат. Мунар айым улуттук даамдардын маңызын, баштапкы жасалуу ыкмасын, жалпы эле тарыхын изилдөөнү колго алууда. Себеби тамак аштан ооз тийген адамдар ал тууралуу кеңири билгилери келген учурлар арбын дейт ал. Таржымагын көп сурашат. Анан мен түшүндүргөнгө абдан аракет кылам. Бирок мен бүгүнкү күндө дагы аябай изилдөөнүнүн үстүндөмүн. Улуу муундагы ата апаларыбыз, байке эжекелерибизден дагы сурап, кандай жазалат, мен билбеген дагы сырлары бар деп, ошо сырларын билгенге дагы аракеттин үстүндөбүз. Алгач этнодасторкон Карабалта шаарында өткөн ар кандай майрамдык иш-чаралардын көркү болуп келсе, бүгүнкү күндө чүйрөнүнүн бардык аймагына таанылууда. Той мааракелерге буйрутмалардан сырткары райондук, облустук салтанаттарда тасмал көпчүлүктү тамшандырып келет. Жайыл дасторкон дагы кошумча азыктар менен толукталуу алдында ашпозчу бар аракетин жумшап ишкерлигин өнүктүрүүнү максаттап жатканын кошумчалады. Нурайым Бейшиналиева, Жумова Исманалиев, УТРК Чүй. Мына ушундай жаңылыктар топтомо бүгүнкү күндү жыйынтыктайт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.